Мени Ташиевдин укасы, Казыбек деген укасы келип, заправканы сат деп айтты. Заправканы сатпайм десем, 100 000 долларга сатасың деди. Сатпайм, мен бул иштетемин, өзүбүз иштетебиз деп айтсам, анан заправканы да буздуруп салды, иштетпейбиз деп. Андан кийин өкүл баласы келип коркутту келип, аты азыр эсимде жок, өкүл баласы да. Анан кийин мени 25-жыл, былтыр 25-жыл мени текшерип, текшерүү кызматка алып текшерип, менден сатып алган мүлктөрүмгө айып таба албады. Налог соттан эч кандай немем жок эле, убагында төлөп иштеп келгеним үчүн менден эч кандай айып таба албай, акыры барып мени үйүмө ок дары салып, барып камады баламы, балдар, эки баламы, мени барып камап, мүлкүм, машинемди алышты, алды, складымды алды, акчамды алды, үйдөгү алтын буюмдарыбыз бар эле, жанагы кыздарым, балдарым, неберем, келиндеримдики топтоп койгон, алар Россияда болчу, олар дем алып кетип калышты. В общем, мага 150 миллион сомдук зыян келтирди. Общий мүлк менен кошуп, мүлктөрүбүз менен кошуп, машина, олар менен кошуп 150 миллиондон да ашык зыян келтирди. Сиз ошол мага жардам беришиңизди суранамын. Өзүм сахар касалмын. Операция болгонума карабастан мени алып барып камады 24 күн. Жардам бериң, жардам беришиңизди суранамын.